Bunda bunday soru var. Bizim o şaharında ayaldardın içinde kebir ki ayaldar bu kolga çıkıp atat. Kokustan Suriye'ye dönüp kalıp Suriye'ye barıp ölse şahit bolat eken, Suriye'ye barış kere eken degen şu şuna bir cevap verip koysanız. Suriye tur emes. Bulguğunca Musa Şarif gelip kança aytıp verdi bilesiniz. Alcaka ketip kala turgan ушундай пикири бар бир туугандар сүйлөшүп алып келип, бул жерден мындай бир мезин тазалаш керек, зомби болуп калган деген сөз зомби. Зомби деп коёт муну, таассуп деп коёт. Ага таптагы туура эмес маселе. Ошака барып келгендердин сөздөрүн угуш керек урматтуу бир тууганым. Мухаммасады Мухаммад Юсуфтун жакшы китеби чыккан бул боюнча. Ошону окуш керек, ошо Сириядагы абал боюнча аны кыргызча которуп дагы муфтияттан чыгарышты. Hakikat söz deyip, kanday deyip, urmatlı bir tuğandarım, hoşuna okuş gerek bulut. Bu, al Turemes mesele, Alcerge vargan adam, balkim Turemes tayfaya koşulup getet, beyişemez, balkim bu, tozoktun özüne düşüp kala turgandağı tayfaya girip geç, toluktur. Hadiste de aytılıngan bular. Şunday bulut, atları degen künyemenen bulut, çaştar uzun bulut, kötörgönü kara tuğlar bulut, alarga koşul bağla degen, şunday hadisler dağı vardı, şunduktan namaz okuva atı, öyle aytu atkan bolso, cevol bolso, Cennette vaytı vatkan boca, Kur'an oku vatkan bolsa ile al tuğra olup kalan bol vaytı urmattı bir tuğhanım. Başka bir hadiste de kıyamet bolğundu. Kur'an okuydu, Kur'an okuğanda Kur'an tamamından ötpöyt dedi. Sahabalara da Peygamber aleyhisselam. Allah'ın kılığan ibadatın aslında sizler ibadatın ardı, eşteki gürbeye kalasın ardı dedi de. Demek sahabalardan da kövürük ibadat kılığanlar olup, bürük bunlar dinden dedi. Canağa cağı atkan da, cağın oğukan da test çıksa, o şunda test çıkış attı vaytkan hadis var da, onun için etiyat buluş gerek. Başkalarının aldığına girip etmeyiş gerek. Ошол өзүбүздүн жолдо жүргөндөрдү кармак, ошо менен кете берсин иншааллах, бардыгы жакшы болот. 11:30 болду. Айт, иже суроону айтты да. Жазып жазып. Эмне? Жапроорунуз канака? Дамыла уурлук боюнча айтып берсеңиз. Уурлуктун колун кесиш керек болот. Билесиңерби? Зина боюнча, уурлук боюнча келгенде Ошол зина айтканда биринчи аззаниату аззани деп келсе, уурда ассарик ва сарика деп келет да. Бирок өкөтөң эле арам урматтуу бир туугандарым, уурлук жакшы эмес. Анын колун кесиш керек болот шарият боюнча. Уурлук арам. Анан уурлук дегенде китептер урдаса боло берет деген сөз натура, ал туура эмес сөз. Эгер китептин баасы 10 дирхамдан ашып кетсе, анда колун кескенге туура бул шариаттын өкүмү. Эми шарият өкүм жүргөн жерде урматтуу бир туугандар, тапичке урдаган, анча мынча жолук болуп урдаса дагы болбойт. Жакшы көрүп алып, хадия кылып алдым десе деле болбойт. Ошон үчүн бул жерде кыз кишилер көп жүрөт, топчулар түшүп калса, башка түшүп калса дагы бир яшык коюп коюп, ошого салыш, ар ким керегин таап алыш керек болот да. Аны алып алып жакшы көргөн менен болбойт. 10 дирхам азыркы сомго 100 доллардын тегерегинде, андан көбүрөөк ичинде 7000 сомдой бар. Ушу бүгүнкү күндө ушунда 7000 сомдон көп болсо махырды айтып атасыңбы? Махыр менен да уурлукта көп бирдей эле. Махырда 7000 сомдон аз өтпөйт. Кайсыл бир үй бүлөгө дин жеткирүү ниетинде илимсиз балага илим алган кыз турмушка чыкса болобу? Аны менен убактылуу үй бүлөсүнүн уруксаты менен сүйлөшсө болобу дейт. Көбүнчө ошентип балдар бардыгы медреседе окуган кыздар үйлөнгүсү келе берет. Анан үйлөнгөндөн кийин жолугуңу чеч, анан отурушка бар, аякка бар, бияка бар деп айта берет да. Ошон үчүн колдон келишинче кыздар кыйналып калбаш керек. Сөз турмушка чыгып даават кылыш шарт эмес. Ошон үчүн жок, жакшы жака барыш керек. Анткени сен өзүңө коркунуч келип калышы мүмкүн. Билесиңер, эмне үчүн мусулман аял киши мусулманга турмушка чыкса болот дагы, а мусулман эмес китабия мусулманга турмушка чыга берет. Анткени үйдө кожоюн эркек болот да. Ошон үчүн канча диндар болсоң деле эркек күнүгө кыйнай берсе анда өзүң кыйналып калышың мүмкүн. Ошон үчүн диндар жерге чыгыш керек. Ат-тайибат ил-тайибин. Анан даават иншааллах кете берет. Иншааллах. Галина Бланканы тамакка колдонсо болобу? Аны халал экенин, харам экенин билбейм. Эгерде бирок халал деген жазуу болсо эле жей берсе болот деген сөз жок да. Азыр жазыш оңой болуп калган халал дегенди. 5 тамга жазсаң халал жазылып калат. Ошон үчүн атайын бир сертификаты болмоюнча ага маани бербеш керек. Той бос, колбаса боюнча той бос адал. Мен өзүм барып текшерип көрдүм намаз окуган адамдардыкы. Чындыгында тазалыгы абдан жакшы, европалык стандартка туура келет.
Бизде кээ бир халал дегендер бар, тазалаганча эмес да, үйлөрдө союп башка кыла берет халал деп. Алардык Европалык стандартка туура келген, чындап халал бир канча халал стандарттардын кагазын алышкан. Аны коркпой жесе болот, тойбосту. Тойбос деген калбаса. Мен өзүм барып жарат кылып көрүп, текшерип турам тез-тез. Намаз окуган адамда таптаза. Анан эки намазканасы тойбостун ичинде, аялдардык эркектердик ичинде. Бардыгы ушундай чачтары тосулган эч кандай та адам тааныбайсыз анын ичинде. Аябай жакшы. Эгер аял эринен көбүрөөк илим окуган, билген болсо, ошондо эри дайыс болуп калабы? Жок, андай эмес. Көп аялдар бар, күйөөлөрүнөн илимдүүрөк. Бирок канчалык илимдүү болсо, ушунчалык төмөнүрөөк болуш керек. Кибир болуп, аны сериштеге билбейсиң деп айдап албаш керек. Көбүнчө окуган кыздар кибир деп айта беришет бизге келип, андай болбош керек. Илимиң сага көрүнүп тур, карап турсаң, бир адам көп жесе семирет да. Анан көп илим алса, ошол илими таасир бериш керек да. Илим алгандан кийин ошол адам кичине тавааду кичпейли болуп, илим нуру чыгып туруш керек. Ошон үчүн силер барганда кайната кайнаяга кызмат кыл, башка кылып туура эми шарият боюнча милдеттүү эмес, бирок кызмат кылсаңар, диндар ушундай экен деп, анан иншаалла жакшылык болот да. Кызын эрге берип жатканда атасы күйөөсүн окубаганын билбеген болсо, атасы дайыс болобу? Жок, андай эмес, андай эмес, андай сөз жок. Истихара жөнүндө айтып бериңизчи, жоопсуз эч кандай белги аябай калса эмне кылуу керек? Истихарада түш көрүш шарт эмес. Истихара намаз окугандан кийин ошол иш көңүлүңүздө дагы деле жакшы көрүлүп турган болсо, аткара бересиз деген сөз да. Истихара окугандан кийин ошол иштен көңүлүңүз кайт болуп жакпай калса, демек болбойт деген сөз. Сөз түш көрүп, кызыл көйнөк көрүп, анан ак көйнөк көрүп, бирнеке көрүш шарт эмес. Түш көрсөңүз жакшы, бирок көрүш шарт деле эмес. 25 миң сом айлык алат экен. Ал 25 миң сом качан гана 120 миңге жеткенде зекет берилеби? 40дан бирин дейт. Адамда 2 миң доллардан аз зекеттин бизде нисабы 2 миң доллардан бир аз ашыгыраак, ошого жетип, ошондон жеткен акча бир жыл азайбай турса, анан зекет парз болот. Анан утур алган утур жеп тура берсе топтолбос, анда буга зекет таптакыр парз деле эмес. Дуа кылганда көбүрөөк эмнени сураш керек? Пайгамбардын дубасын жаттап алыш керек. Ошону айта берсеңиз баары туура болот. Маасура. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабан нар деген. Бейиште эмне болбойт? Бейиште жаман нерсе болбойт, бардыгы жакшы болот. Куранды жаттап бүткөнү унутуп калса кандай күнөө болот? Жакшы эмес, жакшы эмес. Бул Кудай эместен чыгартып коет. Бул деген ошол Куран окуганга берилген жаза, урматтуу бир тууганым. Куранды кайталап туруш керек. Куран аябай качкак. Аны байлап турбаса ушундай качып кетет. Туулган күн же дем, туулган күн өткөрсө болот, орозо тутуп болду. Туулган күн орозо кармаш керек, ниет кылып нафил орозо. Кудайга шүгүр айтыш керек да. Билип туруп күнөө кылган адамга кандай жаза берилет? Күнөөсүн айтпаш керек. Күнөөнү кылган күн айткандагы күнү тоба кылыш керек. Анан жазаны Кудайым билет. Эгерде күнөөсү кат урула турган күнөө болуп, зына, сарика, ушуга окшогон болсо, анда шарият өкүм жүрсө, анда өзүнүн жазасы бар. Анан эгерде эч ким билбей калса, анда билдириш шарт эмес, ал тоба кылыш керек. Акыркы заман аламаттарын айтып бериңизчи дейт. Акыркы заман аламаттарынын бири базар көбөйөт. Урматтуу бир тууганда, базар көргөндү көрдүңөр. Акыркы заманда аялдар көп болот эркектерге караганда. Акыркы заманда илимден алыш шарттары көп болот. Илим алыш шарттар муяссар болуп калат бардыгын. Илим алам деген адам ала бере турган болот. Акыркы заман болгондо Куран окулат, бирок алкымдан арак өтпөйт, тил менен гана айтыла берет маселе, ал жүрөккө жетпей калат дейт. Алла таала эмнени кечирбейт? Алла таала ширкти кечирбейт, урматтуу бир тууганым. Зейинге зыян боло турган нерселер кайсылар күнөө? Шакауту иля ваки инсу ахивзи фа аршадан иля таркил мааси. Нашида укса болобу? Эгерде музыкасы жок болсо болот. Имам Азам туурасында кыскача маалымат, узун маалымат берем. Азыр сонун китеп чыкты Имам Азам жөнүндө. Мухаммад Юсуфтун шакирттери кылган, ошону окугула, китепканаларда бар Имам Азам жөнүндө. Абдан көркөм китеп. Мен бир отурушта окудум, ушундай рахат алдым. Ошо китепти окугула. Эме Хилалдан чыкты. Калиман айтыштан максат эмне? Мусулман болуш, бактылуу болуш, акырет абат болуш иншаалла. Аввабин кандай намаз эмне үчүн окуш керек? Бул тоба намазы. Шамдан кийин дейт. Кээ бирлер азыркы маалда окулганда айтышат духа намазды. Тоба кылгандардын намазы. Шейх жана дамылларга кароо кандай амал дейт? Караганда кандай тааныйын деп караса караган жакшы, анан кечке карай берген жакшы эмес. Байкелерим даават кылсам укпайт, жана ичимдик тууралуу айтып бериңизчи. Бул жөнүндө абдан сөз көп. Тойду карнай сунай өткөрсө болобу дейт. Негизи той
той тантана болуш керек, тойдо кичине жөндөтө болбош керек. Бирок ошол нерселердин баардык адамды мындай бир бийлегенге, мындай бир козголуп кеткен калп арбай турган болуш керек. Бийдин тойдун салтанаты болуш керек. Атасы менен кызы мебель тандаганы барса атасы дайыз болобу? Жок, кызы өзүнө мебелди көрөт, атасы менен барган эң жакшы болот. Даджал жөнүндө маселе көбүрөк. Мана ипотека үй алса болот, Кыргызстан шартында болбойт деп айтат, анткени биз дарыл исламбыз. Калың алуу берүү боюнча айттык. Эмне үчүн 200-300 миң сомго калың бериш керек? Калың алуу шартпы деп. Калың алуу важип болот, никени шарт эмес, важип болот. Калың берилбей калса деле нике дүрүст боло берет. Эң аз 7 миң сом. Көбүнүн чеги жок. Бирок канчалык махыр аз ушунчалык никеде барака болот. Канчалык көп никенин баракасы кете берет. Калың алуу демек шарт экен. Важип. Милдет. Шарт эмес, милдет. Милдет. Исламда улут маселеси кандай карылат дейт? Улут маселеси бар бизде. Улут сакташ керек, аракет кылыш керек. Бирок ошол улутту башкалардан жогору койбош керек. Улутчул боло турган болсо, улутту сүйө турган болсо бул жакшы. Бирок өзүн улутун сүйгөнүн башка улутту жаман көрүп апарса бул харам болуп эсептелет. Адамдардан ошол мантаасиба деген бар, фалеса минна. Кимдеги мутаассип болсо, өзүн улутуна тартып, ошол жакшы башка жаман десе, бул бизден эмес, бул деген адамдагы иманды жокко чыгарат деген маани келип чыгат. Аллах ыраазы болсун баарыңыздардан. Дайым жакшылык берсин, Аллах ыраазы болсун. Мына бул устазларга, кыздарыбызга бир дуа кылыңыз. آمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقينا عذاب النار قداي تلام جخشل قومات برسن ilimge amal kılıçlardan kılsın. Kıyamet kavranda Kuday Talam uçul kılgan ilimin erdi. Paydalı ilim kılıp, kavalı kılıp, özü yüzüge bağrı uzga paydalı kılsın. Kılvatkan, okuvatkan ilimin er, okun ardın bardığın Kuday Talam ortaya koyup surayız Kuday Talam. Eli bizge tınşçılık, amançılık, cakşılık versin, omat versin. Kuday Talam bizden koşun ölküler odakı cakşılık vergen bolsun. Kuday Talam şerimende kılvasın. Günden tünden gelgen, asmandan cirden gelgen balyelerden saktasın. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقينا عذاب النار آمين برحمتك أرحم الراحمين.